Так, первый банк, который окажется на нашей сцене, это открытое акционерное общество АЛ Банк. Давайте поаплодируем погромче. Громче, громче, ну! Приветствую. Всем привет, всем здрасте. Хотелось бы всех поприветствовать. Спасибо за то, что пригласили нас на эту фин-ярмарку. Мы очень рады присутствовать здесь. Друзья, давайте поднимите руки, кто хочет получить подарок. Спасибо. Бүгүн биз финансылык жарманкеге чогулуп, Айыл банк өзүнүн презентациясын көрсөттү. Бирок биздики презентация болгон жок. Биз деген өзүбүздүн белектерибизди таратып, суроо берип, оюн кылдык. Оюнду эмнеге уюштурдук? Анткени баардык презентацияны биз деген бизге келген адамдарга өзүбүз деле айтып беребиз, а оюн, белектерди бергенде кичине адамдын маанайы көтөрүлүп, күлүп жайнап, өзүнүн ички дүйнөсү жакшы болот да. Ошон үчүн биз оюн уюштуруп, белектерди берип туруп, анан өзүбүздүн презентациябызды ар бир адамга айтып бердик да, кандай акчаны движение аркылуу кармаш.